саламатсыздарбы урматтуу ата эфирде қайрадан бөбөк көрсөтүүсү айрым ымыркайлар жаңы төрөлгөндө денеси саргаят Бұл учурда ага өзгөчө кам көрүү керек саргаюуну кантип кетирүү керек ата энелер эмнелерди эске алышы керек бүгүнкү көрсөтүүдө мына ушул турасында сөз кылабыз саргаюу деген бұл кыргызча сарык деп коет бул саргаюунун негизи үч түрү болот физиологиялык саргаюу башкача айтканда нормадагы саргаюу патологиялык саргаюу бул оору кандайдыр бир оорулардан улам саргаюусу анан үчүнчүсү эне сүтүнүн эмгенден улам саргаюу болуп үч түргө бөлүнөт негизи физиологиялык саргаюу бул негизи эмнеден улам пайда болот жанагы бала төрөлгөндөн кийин фитальный гемоглобин деп коет бала ичте жаткандагы гемоглобин чоңдордун гемоглобинине алмашат ошол эртроциттердин ыдыроосунан улам анан пайда болгон желтуханы бул физиологиялык нормадагы желтуха деп айтабыз негизи нормада бала төрөлүп жатканда гемоглобиндер аябай көп бөлүнүп чыгат гемоглобиндер жетилбеген гемоглобиндер көп бөлүнүп чыгат дагы анан кийин ошолор тезинен ыдырап баштайт негизи кан гемоглобин бала төрөлгөндөн кийин жүз кырк жүз элүү болот гемоглобин кээбир айрым учурларда жүз алтымышка чейин барат ошол ошол гемоглобиндер андан ашкан гемоглобиндер дагы булар ыдырап баштайт дагы кыйыр билирубиндердин саны организмде көбөйүп кетет нормадан ашып кетет дагы анан кийин ошондон улам теринин саргаюуусу былжыр челдин саргаюусу жана көздүн тегерегиндеги ак челдин саргаюусу пайда болот эсиңизде болсун физиологиялык жылтуха бала төрөлгөндөн кийин экинчи үчүнчү күндөн башталса бул нормада болуп эсептелинет жаңы төрөлгөн балдар эгерде доношенный болсо башкача айтканда айына жетип төрөлгөн болсо он төрт күнгө чейин башкача айтканда эки жумага чейин бул норма болуп эсептелинет эгерде бала недоношенный болсо башкача айтканда жети айлык же айына жетпей төрөлгөн балдарда жыйырма бир күнгө чейин айрым учурларда бир айга чейин бул норма болуп эсептелинет эгерде айтылган мөөнөттөн ашкан болсо анда бул узак убакытка созулган желтуха болуп эсептелинет баланын эмгени жакшы болушу керек баланын абалы жакшы болуш керек бала өтө тынчсыз өтө алсыз болбошу керек жана ошондой эле желтухадан жанагындай алакандары тамандары баардык жери саргайбашы керек алакандары тамандары саргайганы бул патологиянын белгиси саргайганда кандай болуп башталат саргайганда негизи үстүрт өйдөдөн ылдый башталат биринчи көздүн тегереги бет жак бөлүктөрү саргайып баштайт дагы анан ылдыйдан түшөт ичтери анан айрым учурларда буттары колдору дагы саргаят бирок алакандары тамандары саргайбашы керек Жылтуға кетип отқанда ошол эле этап менен кетет буттарынан колдорунан кетет андан кейін ичинен кетет мойындарынан кетет беттеринен кетет анан эң ақырында көздүн склеросы деп коет көздүн ак ә, челинен кетет ымыркай эне сүтүнөн дагы саргайышы мүмкүнбү негизи эне сүтүнөн пайда болгон жылтуға деген дагы бар эне сүтүнөн пайда болгон сарык бул кайсыл учурларда көбүнчө пайда болоору аныкталган негизи өтө аз кездешет бул жыйырма беш отуз пайыз кездешиши мүмкүн бирок андан көп эмес да эне боюнда бар кезде ар кандай гормоналдык препараттарды көп ичкенде же болбосо ар кандай дарыларды көп ичкенде же болбосо жүрүм турум туура эмес болгондо пайда болору аныкталган баланын желтухасы сарыгы узак убакытка созулуп аткан болсо жанагы зачерная желтуха болуп аткан болсо эки үч күнгө же үч төрт күнгө эне сүтүн токтотуп туруу зарыл ошол учурда эгерде желтуха азая турган болсо бул анда эне сүтүнөн пайда болгон желтуха деп билебиз урматтуу ата энелер баланын саргаюусунун алдын алуунун жолу бул кош бойлуулукту пландоо жана бала курсакта кезде эненин сергек жашоосу көпчүлүк учурда биз эгерде сарысы кетпей аткан болсо бала бирок баланын абалы жакшы болгон болсо эмгени жакшы болгон болсо жанагындай шкала крамера менен алып караганда эки жүз элүү микромолна литрге жетпей турган болсо непрямой бул учурда көбүнчө биз лампа сунуштайбыз лампадан фото лампа болот атайын ошол лампа менен тезинен желтуканы кетирип алсак болот лампаны жаткызууда дайыма кайра кайра жаткыза бербей эми эмизип жаткызып по возможности жаткызуу керек болот негизи көпчүлүк учурда төрт күнгө же беш күнгө сунушталат лампага жаткызуу эгерде фото лампага жаткызганда төрт алты сааттын ичинде жыйырма отуз микромолго чейин түшпөсө эгерде фото лампа жардам бербей аткан болсо билирубиндин деңгээли эки жүз элүүдөн ашкан болсо анда канды оуштуруп куюу сунушталат үй шартында ымыркайга кандай кам көрүү керек ә, дагы бир айта кетүүчү нерсе ә, баланы көпчүлүк ата энелер ошол ә, баланы желтуха болуп атканда күнгө жаткыруу керек деп күнгө жаткырып жанагы чак төбөдөн түшкөн күндүн нуруна жаткырып коюп атышат бул туура эмес себеби дегенде эч кандай күндүн нурунан желтуха кетэри аныкталган эмес эгерде ошондой керек болуп жаткан болсо анда врачтын көзөмөлү менен лампага жаткызуу керек эч кандай күнгө жаткызуунун кереги жок анан кийин дагы бир айта кетүүчү нерсе бат баттан эмизүү дагы эгерде физиологический желтуха болсо зачерная желтуха бирок нормада эле кетип бараткан болсо жанагы билирубиндин деңгээли азыраак болгон болсо анда көп көп эмизип бат баттан көп көп эмизгенде ошондо дагы батыраак кетет көпчүлүк учурда жанагындай өт айдоочу желчогонный препараттарды назначение кылышат кандайдыр бир деңгээлде ә, пайдасы бар бирок бұл нерсе анықталған емес? урматтуу ата энелер бүгүнкү программада сиздерди кызыктырган суроолорго жооп алдыңыздар деген ишеничтебиз ал эми программабыздын соңунда эгерде сиз өз балаңызга ә, жаш құрағына жараша туура қам көрүүнү қаласаңыз, анда бөбі тиркемесин көчүрүп алыңыздар демекчибиз сиз кыргыз жана орус тілінде пайдалу тастықталған маалыматтарды таба бүгүнкү юнисеф менен биргеликте даярдалды бала